Кыргызстан, майык мекен. Кыргызстан, койнун кенин. Кыргызстан, Кыргызстан, коргойбуз сени бек туруп. Кыргызстан, майык мекен. Кыргызстан, койнун кенин. Кыргызстан, Кыргызстан, коргойбуз сени бек туруп. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Сиздер менен кайрадан эле убакыт өтүп ушул Марва телеканалындагы жаштар сүйлөсүн передачасы аркылуу көрүшүп амандашып жатканыбызга биз абдан кубанычтабыз. Сиздердин кызматыңыздарда кесиптешим Самаган жана ошондой эле мен Жанара Нарматова. Бүгүн биз өтө актуалдуу болгон кыз жигит темасында баарлашмакчыбыз. Азыркы учурда биздин коомубузда ушул кыз жигит маселесин кээ бир адамдар күнөө деп эсептешсе, ал эми кээ бирлери туура деп эсептешкендер дагы жок эмес. Албетте бул тууралуу азыр биз жаштарыбыз, окуучуларыбыз менен биргеликте жана ошондой эле келген конокторубуз менен биргеликте ой пикир алышмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү төрүбүздүн сыйлуу конокторы менен да тааныштыра кетели. Дилмүрөк жаштар фондунун жетекчиси Темирлан Ахматов агайыбыз болмокчу. Жана ошондой эле номер 18 Тагаев атындагы биология мугалими Өзгөнова Айымпаш эжекебиз. Технология сабагынан берген Үмөтов Акылбек Сулалманович агайыбызга. Биздин сыйлуу коногубуз кыргыз тилчи мугалимибиз Алиева Алмакан эжекебиз конокто. Анда ушул биздин биринчи эле сурообуз ушул кыз жигит болуп сүйлөшүү туурабы? Негизи эле кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөн бул кыргыздын этикасына жатабы деген суроону биздин биринчи конокторубузга узатып алып, андан соң жаштарыбыз менен биргеликте ой бөлүшүп, талашып, тартышсак демекчибиз. Келиңиздер агай, айтсаңыз ушул кыз жигит болуп сүйлөшкөн туурабы? Сүйлөшүп мектепте ушу адепти сактап, баягы достук мамиледе жакшы сүйлөшүп, бири бирин түшүнүшү эң туура деп ойлойм. Эң туура деп ойлойсуз. Ал эми мен буга толугу менен 100% каршымын. Себеби дегенде бул биздин динибизде дагы айтылган кыз жигит болуп сүйлөшкөн туура эмес деп. Ал эми кел биз талашып тартышканын ордуна ушул жаштарыбыздын ойлорун угалы, э? Келиңиздер. Өзүңөрдүн оюңарды айткыла. Келиңиздер, кимдин ою бар? Кимде кандай ой бар? Ар бир ой баалуу демекчи эле. Келиңиздер, мына эжекелерибиз айтып атат, кыз жигит болуп сүйлөшкөн туура дейт. А сиздер кандай деп ойлойсуздар? Туурабы ушул кыз жигит болуп сүйлөшкөн же туура эмеспи? Туура эмес деп атат балдар. Туурабы, туура эмеспи? Мен балким туура деп эсептейм, же болбосо туура эмес деп эсептейм. Анткени азыркы жаштарда сүйлөшүү десе эле башка ойду дагы алып барышат да, достук мамиледе да болушу мүмкүн, же болбосо чынында кыз жигит болушу мүмкүн. Эгер бой жетип калган болсо, эгерде сүйлөшсө болот. Ал эми азыр жаштык кезде сүйлөшүү деген бир аз мектеп учурунда сүйлөшүү да болбойт да. Бир аз сен сүйлөшкөн жигитиң барбы жокпу? Дос болуп мындай эми класста дос болуп бар. Бар а, сүйлөшпөсө болот да, туурабы? Ооба, дос болуп бар. Анан азыр мындай чоң эмеге мен жете элекмин азыр. Чоң эмеге бир канча убакта жетип калса болот? Балким 18 жаштан кийиндир. Кеч болуп калбайбы? Жок, ал анткени азыр окуу жайларда окууларды бүткөндөн кийин анан кийин сүйлөшсө болот. Анан кийин биз мынтип карайбыз да, азыр бул мындай сүйлөшсө эле башкача ойлорду карап алышат, анан жакшы эле деп туура деп эсептейм. Азыр башка мектептерде ушундай биринчи класстан баштап эле сүйлөшүп жүрүшөт да, сүйлөшүп шоколад алып берип сумкаларын көтөрүшүп дос болуп жүрөт го. Ошол туура эле да, силер анда аркада калгансыңар го. Жок, бизде дагы сүйлөшкөн окуучулар, сүйлөшкөндөр өтө көп, ашыкчасы менен бар. Анан менин оюмча ошондой да. Сенин оюңча. Сен демек 18 деген сүйлөшөсүңбү? Ооба. Кеч болуп калбайбы? Жок, азыр мен достук мамиледемин, бирок кийин балким жакшы эле мамиледе сүйлөшүп калышы мүмкүн. Достусуңар, э? Ооба. Жакшы. Деги эле кыз жигит болуп сүйлөшкөн туура эмес деп мен эсептеп атам. Эгерде мага кошулгандар болсо, келип оюңуздарды билдирсеңиздер болот. Мына мен Жанара айтып атат. Азыр эми жаштар көрдүңөрбү, сүйлөшүп дос болуш керек дейт. Мына Капыржан. Ар кимдин ою ар түрдүү да. Мисалы азыр динде өзү айтылган сүйлөшсө болот деп. А бирок мындай кандай десем, мына Кудай үчүн сүйлөшсө болот дейт, э? Мына Кудай андан үстүн койбой ошондой сүйлөшсө болот деген. Кантип сүйлөшөт ошо эми Кудай үчүн, ошону түшүнүп берчи. Эми мисалы азыркы сүйлөшкөндөр ар түрдүү жолго барышат да.
Ha, anday qoysan jön mundai süйлөшүп özün mundai. Sen süйлөшкөнүң барбы? Ha? Süйлөшүп жүрөсүңбү? Süйлөшкөнүң бар. Канча болду süйлөшкөнүңө? 4 жыл болду. 4 жыл. Азыркы учурда мындай кыздар Кудай үчүн сүйлөшөсүңбү сен? Кантип сүйлөшөсүң? Сүйлөшкөндө кантип сүйлөшөсүң? Сүйлөшкөндө жөнөс, жүнөй сүйлөшөм. Эмне жөнөс? Кудай үчүн деп атпайсыңбы? Кантип сүйлөшүш керек ошону айтып берсең. 4 жылдын ичинде эмнелерди сүйлөштүңөр? Мисалы мен ал медреседе окуйт, мен медреседе окуйм, ошо жерде таанышканбыз, анан ошо ушуну болуп. Кайсы медреседе окуйт? Бишкекте медресе. А, качан үйлөнөсүңөр? Ошондо план барбы? Оо, пландар бар. Дан 4-5 жыл барды. 4-5 жыл. Ала ачык кетсе эмне кыласың анан? Ала ачпайт, үйдөгүлөр билет. Жок, эми билет го, бирок ала ачык кетсечи, ала ачык кетип отуруп калса эмне кыласың? Сүйүңөр эмне болот? Сен айтып атпайсың, азыр үйүндөгүлөр билет депчи. А сен эмне сүйлөшкөндү билеби? Сүйлөшүп жүрүп анан алдырып алгандар көп да? Жок, биринчи каршы болгон, анан акеси менен ошолор менен сүйлөшкөм. Сүйлөшүп. Эгер бир нерсе боло турган болсо менден көрөсүң, көргүлүң деген. Азыркы учурда мурда азыр мисалы үчүн кыздарды алданып калат десе, азыркы учурда көпчүлүк бөлүгү ушул балдар дагы алданып калып аткан учур экен. Туурабы? Мен туура айтып атамбы? Чын эле балдар алданып калып аткан учурбу азыр? Азыр анткени эмнеге алданып калат десе мен ойлоп атам да. Балдар аз болсо керек да. Анан кыздар көп. Жанагы неме кээ бир бак да, жана жаңгак багында кээде ушул жаңгак мындай көп болот дагы, ошол жерде түшүм көп болот го, ошол сыяктуу азыр тилекке каршы бизде мындай кыздар көп болуп атат да. Анан балдарды кээде мурун кыздарды балдар алып кетсе, азыр кээде кыздар болсо балдарды алып барып калпак кийгизип отуруп койгон жерлер бар да. Темурлан аке, сиз айтып атпайсызбы ушу кыздар көп депчи? А кыздар көп болгондо ошондо кыздар болсо Кыргызстанда 1/3 бөлүгүн түзсө, мисалы бир бала, бир жигит канча кыз менен сүйлөшкөнгө шайрат да, укуктуу? Жаштардан угалчы азыр, анан жыйынтыктап айтып беребиз. Сен канча кыз менен сүйлөшөсүң өзүң? Мен эми бир эле кыз менен сүйлөшкөн болгон, бирок азыр сүйлөшпөйм. А эмнеге сүйлөшпөй калдың? Эми чырчып кеткен. Эмнеден чыр чыкты? Эми ал өзүбүзчө өз ара иштер эле, анан эчкимге айтпай эле коеюн деп аткам. Айсаң урушабы, э? Коркосуңбу? Жок, просто өзүм сыр да, сырбыз да. Ошодон улам урушуп кеткенбиз. Азыр жок. Сен аны кидайт эткен турбайсыңбы аны, э? Келиңиздер жаштар, ар бир адамдын ою баалуу албетте. Келип оюңуздарды билдирсеңиздер абдан жакшы болот. Ушул кыз жигит маселеси деги эле ортодогу алданып калуулар, бир бирин агай айткандай кидайт этип кетүүлөр, кандай карайсыздар, буга болгон көз карашыңыздар кандай? Кыздар балдарды жалган. Жалган эмне себептен? Жок, болушу мүмкүн, бирок. Бул ар кандай да. Мисалы кыздар балдар деле, балдар кыздар деле, бирок мындай түз жол менен деле сүйлөшкөндөр болгон. Болот. Андан түз жол менен болгондо азыркы жаштарыбыз чектен чыгып жаткан учурлары да. Мисалы үчүн көчөдө баратканда, аялдамада болобу же маршруткада болобу, ар кандай терс көрүнүштөрдү жасап жаткан учурлары, буга сиздин көз карашыңыз кандай? Жаман, жакпайт. Бул неме да? Айтарым, айтарым. А буз азыркы сен учуруңда сен жигитиң барбы азыркы учурда? Жок. Эмнеге жок? Ушундай эле. Назаматсың. Кол чабыңыз. Кол чабылар болсун. Сулайман ага, сизге суроо берендедим эле. Азыркы жаштар мисалы аялдамада турсаң эле кучакташып өбүшүп ушундай жүрүшөт. Азыркы кыз жигиттер болсо кичине сүйлөштү эле бойуна бүтүп калып атат. Азыркы сиздин убактыңыздарда кыз жигит кандай болчу? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Биз окуп жүрүп, мен мисалы айтып кетейин, өзүм окуп жүргөндө бир кыз менен жакшына калып экөөбүз бир отурат элек. 8 жыл. Ооба, 8 жыл. 8 жыл сүйлөшүп туруп, анан кийин 11 бүткөндө мен армияга кеттим. Армиядан кийинчи ал күйөөгө чыгып кетти. Эми эмнемекчи мен? Биз эми баягы ким баягы азыркыдай сүйлөшүп мындай анандай дейт эле, андай эмес эле. Себеби дегенде кайсыл үй бүлөсү жакшы болсо, кызы жакшы болсо барып алып ала качып, же болбосо сүйлөшүп ушундай кылып алат элек. Мен мисал деле ошондой өзүм кийин анан ошондо тагдыр экен, насип экен, кийин кайта ошо сүйлөшүп ошо азыркы жашап аткан келинчегим менен сүйлөшүп бири бирибизди жактырып турмуш күткөнбүз. Бул жерде Темирлан ага айтты, кыз жигит болуп сүйлөшсө болот. Кыз менен жигит ушундай ушул убакка чейин сүйлөшүп келгенбиз, ушундай эле сүйлөшө беребиз, ушул боюнча кетет,
ушинтип эле үйлөнөбүз, тааныш керек, билиш керек деп айтты. А Жанара карындашыбыз болсо буга каршы чыкты. Болбойт, динибиз да уруксат бербейт. Сүйлөшүүнүн акыбети жаман калып барат депчи. Эми мен силерге суроо берем да. 2 жашар балага бычакты, курч бычакты карматса болобу же болбойбу? Болбойт. 4 жашар балага күкүрт да ширенке. Ошону карматса болобу? Эмнеге болбойт? Бир нерсени өрттөп алышы мүмкүн. А жаш балага бычакты карматса бир нерсени кесип алышы мүмкүн. Туурабы? Ушуга окшогон көп нерселер бар. Кичинекей жашы жете элек балдар кыздарга бир буюмду карматып койсо, ошону менен өзүнө залакасын тийгизет, же болбосо башка бирөөгө залакасын тийгизет. Туурабы? Ошо сыңарындай эле ислам дини Алла Тааладан келгендиктен бойго жетип качан гана үйлөнөргө жакын калганда кыз жигит таанышып кыска убакыттын ичинде бирин бирин сырын билип дароо жуучу жөнөтүп ата-энелери тарабынан макулдашуулар жүргүзүп эки тарап жаңы сөз менен айтканда нотариуска кол коюп анан кийин нике кыйдырып татынакай болуп үйлөнсө кандай сонун. Эми мен айта турган нерсем балагатка жеткенге чейин мына бул кызыбыз айтып кетти, мисалы үчүн биз сүйлөшөбүз, дайыр бала айтып кетти, биз сүйлөшсөк болот, достук түрүндө, мындай түрүндө сүйлөшсөк болот, анын эмне зыяны бар? Зыяны. Силер жашсыңар, кыз менен бала сүйлөшөм деп атып, кандай жаман жолго барарыңарды байкабай каласыңар, өзүңөр түшүнбөй каласыңар. Силер себеби сүйлөшүүнүн этика эрежелерин байкабай каласыңар. Силер деген орусча айтканда переходный возраст, кыргызча айтканда бойго жетип талпынып турган учуруңар. Талпынып турган кушту эч ким токтото албайт. Ал бир гана алдыны көздөй, өз максатын көздөй учуш керек. Аны бир гана динге окшогон эрежелер гана тосуп берет. Ошон үчүн кыз жигит болуп сүйлөшүүнүн исламдагы чен өлчөмү кандай болсо, ошондой кармаганыбыз жакшыраак болот. Түшүндүңөрбү? Кандай деп ойлойсуңар? Мен туура айттымбы? Демек биз мусулман баласы болгондон кийин Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам 14 кылым мурун Куранды алып келип бизге алтындай болгон динибизди сунуштап берсе, биз ошону татынакай боюнча кармап алганыбыз абдан абзел болот. Эгерде андай татынакай белекти туура кармай албасак, биз сөзсүз түрдө адашабыз дагы, башка жолго кетип калабыз. Эгерде буга чейин кайсыдыр бир коомдо адашпай туура жашап келаткан болсо, анда эч ким өзү унчукпайт элек. Анда мындай передачалардын деле өтө көп тартуунун кереги жок болчу. Мынакей 100 миң деген жүздөгөн аборттор болуп атат. Мына айрыкча 9-нчу класстан өйдөгүлөр кулак салсаңар жакшыраак болот, балким түшүнөсүңөр. Аборттор. Ал неге? Никесиз бала менен кыз болгондуктан. Нике менен никеге жаңы туруп аткан 2 жаш жубайдын үйлөнүүсүндө кыздын абийирин сактап калбаган 80% кездешип атат. Мунун баардыгы тең жанага окшогон эрежелер сакталбагандыктан. Ошондуктан баардык нерсени исламды кармайлы дагы туура нерсени кармасак абдан жакшы болот. Агай, негизи кыргызда айтып коет эмеспи, бир кумалак бир карын майды чиритет деп. Мүмкүн ушул биздин арабыздагы терс көрүнүштү алып жүргөн кыздар балким жалпы кыздардын атын булгап жаткандыр. Мүмкүн арабызда дагы таза өзүнүн ыйманы менен жүргөн кыздарыбыз дагы бар. Андыктан келиңиздер жаштар, сиздердин оюңуздарды уксак, сиздер буга кандай карайсыздар? Агайдын сөзүнө мүмкүн каршы пикирди билдирүүчү биздин жаштарыбыз бардыр. Келиңиз эжеке, төмөндөгү кыз жигит болуп сүйлөшүү тууралуу биз азыр талашып тартышып атабыз. Бири туура деп эсептесе, ал эми бири күнө деп эсептеп атат. Сиздин буга болгон ой пикириңиз кандай? Мен бул ойго кошулбайм. Мисалы азыр сен айткандай эле бир кумалак бардык адамдын оюн бөлүшү мүмкүн да. Мисалы бардык кыздар жаман дегенге кошулбаймын. Себеби тартиптүү кыздар көп. А 100 кыздын арасынан бирөө жаман болгон болсо, бардык кыздардын атын булгап коюшу мүмкүн да. Ошо мен кошулбайм. Азыр жакшы кыздар деле көп. Сиз кантип турмушка чыктыңыз эле? Сүйлөшүппү же ала качыппы же кандай? Интернет бар беле, жок беле, анда эмне болду эле?
мен 5-ші курсқа оқығанымда сөйлесіп, ата-енем тарап менен эле мындай сүйлөшүү менен эле турмушка чыккам. Демек азыр 1-ші класста сүйлөшүп жүргөндөрчү, дос болуп, кыз жигит болуп туурабы же туура эмеспи? 1-ші класстан эле баштап атат го биздикилер. Эми мындай жаш 1-ші класстардагылардын сүйүүсү чын сүйүү деп ишенбейм. Ал, конечно, достук, балалык сүйүү да. Ток сүйүү, өрдөк сүйүү деп коёт экен го ушул кандай? Эми билбейм, алар ток сүйүү эмес, алар алар кийин мындай достук, дос бири бири менен мисалы балалык сүйүү болуп эле кала берсе керек. Анан ал мындай өтө аша чаап кетпейт ал сүйлөрчү. Мисалы ошол жанагы азыркы ушул мектепте мектепке кирбей, сабакка кирбей жана кыз жигит болуп кетип калат го, жаңгакка, тияка, бияка, ошондой кыздар балдарга эмне дейт элеңиз окуучуларга? Кудай сактасын, биздин мектепте андайлар жок. Андайлар жок. Эми бир эки сүйлөшкөн балдар, кыздар бар. Андай сыртынан карап жүрөбүз, бирок антип эрчишип же болсо мектептерде эрчишип сүйлөшкөн окуучулар жок, пока көрө элекпиз да андайлар, каттал элек. Билбейм, секретный эле сүйлөшүп жүрүшпөсө. Сиздерге көрүнбөй э мындай. Анан талааларга барганын го билбейм, эми аларды аркасынан эрчип көзөмөлгө ала албайбыз. Мектептин ичинен 5-6 саат эле болот да сиздерде. Ооба. Ошо. Ошол жакында бир ушундай болду, 9-ші класста Бишкекте Жамиле жеке. 9-ші класстын кыз баласы боюнда болуп калды да мектепте. Мектепте боюнда болуп калып, анан ошол мектептин жетекчиси эки замы менен жумуштан, кызматтан кетти. Анан ушул туурабы, мисалы боюнда болуп калганда, мисалы силерде 5-6 саат болот экен, ата-энеси дагы жоопко тартылыш керекпи же тартылбаш керекпи же, жаштардыкы кандай бул маселе? Мектептин ичинде мугалим жооп берет, сыртында ата-эне жооп берет. Ал туура эмес да. Себеби биз бул жерде эртең менен 8:30 келет, саат 1:30 бүтөт биринчи смена. Ал эми экинчи смена так 1:30 башталып, саат 6:00 бүтөт. Биз ошо 6 саатка гана жооп беребиз да. Андан кийинкисин ата-эне өзү көзөмөлгө алыш керек. Мисалы, алардын биз бир гана сабак беле беребиз да, алардын жүрүш турушуна, мектептеги сабактарына биз жооп беребиз. Андан кийин үйүндөгү жүрүш турушуна, көчөгө чыгарбаш керек. Аны бүт ата-эне өзү көзөмөлгө алыш керек. Бизде бул проблема дайыма айтылып келет. Себеби азыр ар бир окуучунун колунда телефондор бар. Биз туура жакка пайдалангыла деп айтабыз. Бирок ата-энелер үйдө көзөмөлгө алыш керек аны. Билбейм, ата-энелердин күнөөсү. Ал жерде эч кандай мугалимдин күнөөсү жок. Себеби ал иштер көбүнчө кечинде болушу мүмкүн. Эми күндүзү андай нерселерге барбайт да. Ага ата-эне күнөөлүү деп ойлойм. Мага кызык болуп атат да, ушул жаш балдарды ата-энелери канчадан кийин эшикке чыгарбайт, караңгыда канчадан кийин эшикке чыгарбайт сиздерди? Келиңиздер, ушул тууралуу айтып берсеңиздер. Азыр 6-ші класста эле сүйүү башталып калып атпайбы? Сизде сүйүү кезиктиби? Жок. Жок, кезиккен жок. Ата-энеңиз канчадан кийин чыгарбайт үйдөн? Ата-эне 5:00 чейин ойнойбуз, анан кийин 6:00 үйгө келип караңга калбай жолдо уруп урулар көп, ошолор уруп кетиши мүмкүн дейт. Жакшы көргөн кызың барбы сенин? Жок. Бирок досуң барбы, досуң? Ооба. Канча дос кызың бар? Көп. Көппү? Канча, 30-бу? А? Канча дос кызың бар? 30-тай, сиз айткандай. 30-тай, жакшы. Жигиттерге суроо бергим келип турат агай. Кыздардан сүйсөң 10 сүй, 9 турсун запаста дейт эмеспи? Негизи ырлар саптарындачы, анан жигиттер канча кыздын башын айлантып жүрөт болду экен. Жаман саптар экен э. Келиңиздер ушул тууралуу биздин жигиттерибизден оюн уксак. Бул жактан жигиттерди көп эле көрүп атам. Бирок ойлорун, пикирин билдирген жигиттер аз болуп атат. Ал жигиттер эмес окшойт, алар кыздар окшойт. Айтат, жигит болсоң шок бол, шок болбосоң жок бол дейт э. Ушундай чыгып сүйлөгүлө да. Жигит болгондон кийин келиңиздер. Макул анда агай, келиңиздер, жыйынтыктоо кыла элели. Анда эмесе кийинки сөздү Сулайман агайдан баштайлы. Сиз айтып коюңуз агай жыйынтыктоо сөздөрдү. Урматтуу меймандар, силер азыр окуучуларга аябай жакшы суроо жооптор бердиңер. Мына бияктан агайыбыз да туура айтып келди, азыркы заманбапка карап мына бизде илгери дин анча күчүнө кирген эмес эле, азыр динди аябай жакшы көрүп атат, жакшы болуп атат. Себеби дегенде ар бир инсан дайыма азыр альхамдулилла мусулманбыз баардыгыбыз. Ошон үчүн диндин ичинде жүргөн инсандар дайыма мына сүйлөшүү деп атабыз, негизи сүйлөшүүбүздүн негизи туура эмес.
Бирок ошо качан гана малына келгенде, качан убагында келгенде, ошондон кийин гана ата эне менен сүйлөшүп, макулдашып, жакшы турмуш кетет деген ойдомун. Мына бияктарам жакшы сөздөрдү айтып кетти. Силерге чоң рахмат. Келгендерге анча мынча болгон түшүнбөгөн нерселерди кыз аурат балдар түшүнүп калды. Силерге аябай чоң рахмат, ыраазымын. Мурунтан биз ушундай динге, ушундай окуучуларга ушунчалык нерселерди жеткизеле элек болгон эмес эле. Силер келип, окуучуларга кыйла түшүнүк бердиңер деген ойдомун. Чоң рахмат агай. Кийинки сөз кезегин жыйынтыктоочу сөз кезегин номер 18 Тагаев атындагы кыргыз тилче мугалим эжекебиз Алиева Айсалкын эжеке. Алмакан. Алмакан эжеке, келиңиз. Балдар тынчтанылалы, көңүл бөлөлү. Мындай жашоодо дейт эң кыйыны адамзатына өзүнө ылайык жар тандоо экен да балдар. Эң турмушта кагылбай согулбай жашайсың, эң туура өзүңө ылайыктуу жар тандаш үчүн. Ошондуктан ушу кичинекей мезгилиңерден баштап эле мондай улуулардын сөзүн угуп китептерди көп окусаңар жаңылбастан өзүңөргө туура жар тандайсыңар. Эч ашыкпастан ошол ата тегин карап, атасы энеси кандай болсо ошо алма сабагынан алыс түшпөйт дейт. Баягы кызы деле баласы деле ошого окшогон болот. Ошондуктан мына агайыңар көп маалыматтарды берип кетти. Ошол бүгүндөн баштап эле өзүңөргө карап жакшы мамиледе болуп өтө баягы туура жолду тандап жакшы дос болуп анан азырынча силерге эртекен окуу жайларга барып жогорку окуу жайларын бүтүп анан өзүңөргө ылайыктуу жар тандасаңар болот экен балдар. Силер дайым алдыңарга койгон максатыңарга жетишиңерге биз тилектешпиз. Бүгүнкү келген агай эжекелерге рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мына дин жагынан, Куран жагынан көп маалыматтарды берип кетти. Биз дагы эмне кылат экенбиз? Көбүрөөк китептерди окушка аракет кылышыбыз керек. Рахмат балдар. Кийинки сөздү Темирлан Ахматов агайыбызга бермекчибиз. Шарияттын ушундай нерси бар, ошол үйлөнөрдө турмушка чыгаарда биринчи сулуулугуна карагыла дейт, ата тегине карагыла дейт, абзели оолу иманына карагыла дейт. Ага чейин кармашып жүргөн дагы болбойт экен. Азыр болсо азыр биздин кыздар балдарыбыз мындай актерди болуп атпайбы, актриса болуп калышты. Элдин көзүнчө башкача, ата эненин көзүнчө башкача, кылгандар башкача. Анан жана дос болуп жүрүү деди го. Дос болуп жүрүү деген коён менен сабис дос болобу? Карышкыр менен кой дос болобу? Эмнеге дос болбойт? Жеп салабы? Эмнеге жеп салат? Жебей койсо болбойбу? Кыздар балдар да ошол сыяктуу. Кээ жанагы онду сүй тогузун алып кой запаска деген жигиттер бар, карышкыр сыяктуу. Мисалы да коён сыяктуулар бар. Кээ бир кыздар дагы кээде ошо балдарды алдап шоколадын жеп башка кылып колдонуп колдонуп туруп анан тыштап кетип атат. Алдап алдап андай болбош керек. Куда түшүп келсин, эгер сүйүп калды мен сени алтыным чолпонум коркогум торпогум десе вискаңарды үйдүн дарегин бергиле, ата энеңерге барсын, куда түшсүн, калыңды көөрүгө алып барсын, молдекени нике кыйдырсын, загстан өткүлө, андан кийин мен силер сүйүшкөндү көрсөтөм дегиле. Силер азыркы биздин кыздарыбыз иттен да арзан болуп калды. Бишкекте иттер 10 000, 15 000, 20 000 доллар туруп атат, карматпайт. Ооруң жугуп калабы да, ит базары бар да. А биздин кыздарыбыз болсо абдан арзан болуп кетти да. Ошон үчүн кыздардын кадыр баркы көтөрүлүш керек. Машинаны алтынды бекиткендей эле биздин кыздарыбыз дагы жакшы караш керек, охрана менен жүрүш керек, көчөгө чыгарбаш керек. Жакшы тарбиялап өстүрүп андан кийин эмне кылыш керек? Күйөөгө Бозобекке, Айранбекке бериш керек. Жанагындай жакшы той кылып эмне кылып туруп анан өзүнчө эле кээде жашап алгандан кийин үй бүлөлөр ажырашып аборт болуп атат. Былтыр 27 000 аборт болду Кыргызстан боюнча. Ошонун баары жаштар. 14 жашка чейинки кыздар 614 кыз аборт кылды Кыргызстан боюнча. Бул деген трагедия. Ден соолук кетип атат, өмүрлөр кетип атат, кийин төрөбөй калат. Ошон үчүн урматтуу достор, урматтуу жаштар, карынын сөзүн капка сал дейт агай эжелер, жакшы сөздөрдү айтып берди, угуш керек экен. Эгерде тормозуңар кармабай атса, ручноюңарды кармабай атса тезирээк турмушка чык же үйлөн.
күнөөгө батпай. ЗАГСтан өтүп, никеге кыйып, үйлөнүп, турмуш курсаңар, анда сооп болот. Колун кармасаң дагы, өпсөң дагы сооп болот экен. Ага чейин күнөө болот экен. Түшүнүктүбү? Түшүндүкпү? Келиңиз. Агай, жакшы пикирлериңизди билдиргениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Кийинки жыйынтыктоочу сөз кезегин ушул номер 18-чи Тагаев атындагы биология мугалими болуп эмгектенген Өзгөнова Айымпаш эжекебизге сөз кезегин берип алсак. Кымбаттуу окуучулар, мына бүгүн силерге атайын Бишкектен көңүл бөлүп, жаштардын тарбиясы жөнүндө силерге жакшы нерселерди уюштуруп берди. Ушундай нерселердин жакшы нерсесин алып калышыңар керек. Эми бир жерде кыз жигит же болбосо турмуш куруу жөнүндө көптөгөн сөздөр болду. Ар бир адамдын жашоосунун устасы ар бир адам өзү болот. Ар бир адам өзү жөнүндө кам көрөт. Кыз баланын адамдын эң улуу сапаты кыз менен жүрүү же жигит менен жүрүү. Ал жолдон чыгып кеткен, бул динге карата динде тыюу салган нерселердин бардыгын аткарышыбыз керек. Адамдагы эң бир улуу сапаттын бири ушул. Турмуш жолунда бул өмүр бою бир жашоого багыт ала турган нерсе. Ошон үчүн Кудайда мындай нерсе айтылат: тагдырыңа насипке карайт дейт. Бул дагы баягы пешенеге жазып койгон деген сөздөр бар. Биз канча тандасак дагы Кудайдын жазганын, тагдырдын жазганына баш ийебиз. Ошон үчүн ар бир адам өзүн өзү тарбиялаган эң сонун нерсе. Коомго карата өнүгүп атабыз. Эми телефон, бардык нерселер цивилизацияга карап өнүгүп атабыз. Ошондукунда дагы ар бир адам өзүнүн жакшы сапаттарын сактап калууга аракеттениш керек. Мен баардыгыңарга, ушул окуучуларга кимдин баласы, кимдин кызы дегендей кылып өзүңөрдүн үй бүлөңөрдөгү тарбияны жакшы кармап, ушу диндин алдында муну колуңардагы кармаган китептердин ичин карасаңар эң сонун сөздөр айтылган. Ушул сөздөрдүн баардыгын окуп, жакшы сапаттарды өзүңөргө сиңирип, өзүңөргө алып, досторуңар менен, жолдошторуңар менен дайыма жакшы мамиледе болгонуңарды каалаймын. Баардыгыңарга, уюштуруучуларга рахмат. Ага, чоң рахмат эже. Сөз кезегин Кызыл Өзгөрүш кайрымдуулук фондунун жетекчиси Аскат Арасулов агайыбызга сөз кезегин берип алсак. Урматтуу окуучулар, урматтуу жаштар, кыздар жана балдар. Кыздар, айрыкча силер гүл сымалысыңар. Силерди бирөө үзүп кетпесин. Эгерде үзгүсү келсе, сатып алып үзсүн. Сатып алуу нике менен байланыштуу болот. Ата-энесинин уруксатын алып жана башка. Силер гүл сыяктуу кулпунуп турган учурыңарда эч кандай акысы жок, кимдир бирөө кармалап же болбосо өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланууга укугу жок. Силер дагы аларга эч кандай андай нерселерге жол бербешиңер керек. Кудай буюрса, силер мына эне бул медресе дейт. Силер эртең балдарды тарбиялап чыгарасыңар. Силер ушул отурайган балдардын баардыгы тең ушу эненин эмгеги менен, эненин толгоосу менен чыгат. Ошого татыктуу болуп, мамлекетибиздин кийинки санын көбөйтүүчү бул энелер. Ошого өзүңөрдү азыртан кам көргүлө, караңгы киргенде тобоктой болуп үйгө кирип кеткиле. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, убакыт учкан куш демекчиле, бизге да бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Биз менен бирге болуңуздарга, сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү катышып берген биздин жалпы окуучуларга жана ошондой эле келип берген конокторубузга да терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте кыз жигит болуп сүйлөшүүнү биз кичине пикир алыштык, ал эми биздин телекөрүүчүлөрүбүз өздөрү дагы калганын баамдап алат деген ойдобуз. Ушуну менен биздин жаштар сүйлөсүн телеберүүбүз соңуна келип жетти. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар демекчибиз.